Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу замандаштар. КТРК Спорт телеканалында Арена телеберүүсү кезектеги өзүнүн эфирлеринде баштап отурган чагы. Бүгүн дагы мына ушул түз эфирде сиздер менен чогуу регби спорту тууралуу жана ошондой эле мына ушул регби федерациясынын өкүлдөрү, спортчулар менен 1 сааттын аралыгында маек курабыз. Анда сиз болсо биздин каналдан эч кайда алыстабай жакыныраак келип, кызыктырган суроолоруңуздар болсо 65-66-39 номерлерине да узатсаңыздар болот. Анда бүгүнкү төрүбүздүн көркүн ачып берген меймандар да кезекти берип тааныштырып өтөлүм. Анда Кыргыз Республикасынын регби федерациясынын президенти Аскар Нуралиев, саламатсызбы? Анда соң улуттук регби командасынын мүчөсү Аязбек Арстанбеков, улуттук регби командасынын мүчөсү Кайратбек Рапиевтер. Саламатсыздарбы? Жаз майрамыңыздар кут болсун. Мына ушул жаз майрамы да келип калды. Бүгүн дагы мына 5-май Кыргыз Республикасынын конституциясынын кабыл алынган күнү. Демек, бүгүнкү күн дагы баарыбызга жакшы маанай тартууласын. Анан сөз түрдө спортко кайтып келели. Агай, кандай жаңылыктар бар бүгүнкү күндө регби спорту тууралуу айтсак? Рахмат. Регби тууралуу жаңылыктар көп. Менин кичине бир эки сөз менен регби Кыргызстанда каяктан пайда болду, эмне болуп пайда болду, ошол себептерин айтып кетсем дейм да. 2001 жылы жаз айы бир күнү мени ал убакта министрдечү, ошол статусу ошондой болчу, спорттун министри мени чакырып калды кабинетине. А мен дене тарбия жана спорт академиясында проректор болуп иштечүмүн ал убакта. Анын кабинетине кирсем, эки бейтааныш киши отуруптур. Анан тааныштырды, бул деген Казакстандын регби федерациясынын президенти, экинчиси вице президент экен. Ушундай Кыргызстанга регбини таркаталы деп, ошол суроо боюнча ошол мүмкүнчүлүктөрү кандай экен деп келиптир. Мен ойлонуп анан кийин кимди деп анан сиздин талапкерлигиңизге токтодум. Эмне дейсиз деп анан отуруп калдым анан. Ал жерде отурдук, сүйлөштүк, сайышкан жок болсо анан тиги министр айтып атат, сиздин мүмкүнчүлүгүңүз башкаларга караганда көбүрөөк экен. Стадиондоруңуздар бар, студенттер бар, манеж бар, кышы ушундай машыгууга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Ошол себептен мен сизге токтодум. Анан мен жок дей алган жокмун да. Жок дей алган жокмун, анан макул деп анан ошол Казакстандан келген эки өкүлү чогуу сыртка чыгып анан кийин бир топ баарлаштык. Алар бизге жардам беребиз деп, ар тараптуу жардам беребиз дешип. Анан ошондо макул деп, анан ошол эле жылы 2001 жылы 16 ноябрда юстиция министрлигинен биз ушундай регби федерациясы ачуу жөнүндө ушул документтердин барысын тактап ачылды деген мүмкүнчүлүк алганбыз. Жакшы экен. Ошол күндөн тарта мына ушул Кыргызстанга регби спортун жайылтып, ошондон бери мына өнүктүрүп келе жатсыздар. Жакшы экен. Ал эми дароо мына ушул регби спорту менен машыгып, регби менен бир топ мына ушул аралашып, ушул чөйрөгө киришип калган биздин дагы өкүлдөрүбүз, мына жигиттерибиз, мырзалар да бар. Анан сөз түрдө Аязбек мырза айтсаңыз, регби спорту деген баягы кээ бир спортчуларыбыз үчүн баягы кызык болушу мүмкүн, укпагандар бар арабызда дегендей. Бул эмне болгон спорт деги? Бул эми бизде жаңы, мындайча айтканда, жаңы спорттун түрү. Бул спорт баягы сүйрүү топ менен ойнойт десек эле, көбүнчөсү американский футболду элестетишет. Бул экөөнүн айырмасы аябай башка. Биринчисинин эрежелеринен башка, спортчулардын кийген кийиминен баштап, ойногон аянтчасына бери башкача да. Бул бизде мисалы топту артка берип, астыга чуркап артка берип алып барып дарбазанын линиясынан өткөрүп коюш керек да, максат, оюндун максаты ошондой. Ал эми эрежелер тууралуу бир аз токтоло кетсеңиз, кандай ойнолот, баягы кээ бир көрөрмандар үчүн дагы абдан кызык болуп атат да. Эмне болгон спорт деген дагы чыгышы мүмкүн балким угармандар. Эрежелерине токтой кетсек, бул аянтчанын эми немелери бар, размерлери бар. Футболдукундай эле аянтча, футбол оюнукундай эле аянтчада ойнойбуз. Бизде дарбазачы жок, баардыгыбыз бирдей ойнойбуз, чуркай бирдей коргонобуз, бирдей чабуул кылабыз. Ал эми команданын курамында канча киши болот?
негизинен эки түрү бар да. Бул регби 15, бул 15'ten 15, 15 киши ойнойт. 40 мүнөттөн 2 тайм. Анан регби 7'биз бар. Ал 7 кишиден ошол эле аянтчада ойнойт. 7 мүнөттөн 2 тайм. Ал эми бүгүнкү күндө баягы сиздер кайсы түрү менен ойноп келесиздер? 15. Биз өкөнө тең ойнойбуз. Өкөн тең. Жакшы экен. Кайратбек мырза, айтсаңыз, ушул регби спортуна кантип келип калдыңыз? Эмне себептен регбини тандап алдыңыз? Сизге эмнеси менен өзүнө тартып алды мына ушул спорт? Айтып берсеңиз. Мен өзүм Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрдүн улуттук гвардиясында кызмат кылам. Азыркы учурда мурда ички иштер министринин ички аскерлеринде кызмат кылчум, атайын багытта шер отрядында. Ошол жактан бизде атайын спорт рота бар. Ошол жерде Александр Сергеевич деген биздин тренер болот. Ошол бизден командирден уруксат сурап, регбиге балдарды машыктырган алайын деп сурап алып, ошондон так 2010 жылдан бери мен бул спорт менен машыгып келем. Келгениме өкүнбөйм бул спорт менен машыкканыма. Анткени бул эң биринчиден командный оюн. Өзүнүн принциптери бар. Башка спорттун түрлөрүнө караганда, мындайча айтканда, чыныгы эркектердин оюну десек болот да. Ошол. Анан ошол 2010 жылдан бери азыркы күнгө чейин машыгып, ойноп катышып келе атам. Жакшы экен. Анда эмесе агай, сизге суроо болсун. Негизи эле ушул регби федерациясы түзүлгөндөн бери баягы ар бир эле федерация сөз түрдө алдыга план коюп, максаттарды коет эмеспи. Анан ошол пландар кайсылары аткарылды, дагы кайсылары калды дегендей көздөгөнгө жеттиңиздерби азыр? Туура айтасыз. Биз ар бир астада келаткан 4 жылга регби федерациясынын деңгээлинде ушул иш чараларыбызды кабыл алабыз да. Биринчи жолу 2002-2006 жылга иш чара кабыл алганбыз. Ал иш чаралардын ичине негизги иш чаралар болуп ошолорду атап койсом, бул биринчи дене тарбия жана спорт академиясында регби спорттун регби түрүнөн специализация ачуу. Ошол ишке ашты. 2003 жылы биз ошондо абутуриенттерден регби федерациясына кабыл алдык. Ошондон баштап азыр бизде футбол, регби жана теннис кафедрасы болуп, ошол регбиден окутуп келатабыз. Бул эң чоң жумуш деп эсептейм, себеби мурунку Советтер Союзунун территориясында республикаларда бир да жерде жок. Грузияда бар регби академиясы дейт, алар бизде балдар спорт мектебинин даражасындай да. Башка жерде жок, биринчи болуп биз ачтык. Эми Кудайга шүгүр дешибиз керек, ишибиз ошол жакшы болуп 2003 жылы 2005 жылы дагы биз жалпы курстан өтчү сабак катары регбини койдук да. Эми ага биздин академиянын астанасынан аттаган студенттердин баарысы 60 сааттын тегерегинде 60 саат регбини окушат. Бир да студент жок регбини окубаган. Ушуну биз өтө жакшы келечекке койгон ушул тапшырма ушул болду да, аткарылып атат Кудайга шүгүр. Азыркы күндө республикабыздын ар тарап райондордо, алыскы райондордо да биздин академиядан чыккан балдарыбыз бар. Ошону акырын акырындап элге тааныштырып, азыр чоң чоң мелдештерге катышып атат. Ошол балдардын колунан тарбия алган спортчулар бизге келип академияга тапшырышып атат. Ушул андан кийин эл аралык байланышыбыз. Дароо эле ушул казакстандык биздин кесиптештердин, баягы келген кесиптештердин жардамы менен биз көп узабай 2002 жылы биринчи жолу аялдардын курама командасы менен чет өлкөгө, Гонконгко, Азиянын биринчилигине катыштык. Анан ошентип ошол жылдан баштап 2007 жылга чейин аялдар 5 жыл Азиянын чемпионатына катышып жүрдүк. Кудайга шүгүр, биздин кыздар баягы бизди уят кылган жок.
себеби ал кыздар болсо ошо бизде иштеп аткан академияны бүткөн кыздар, анан спорт тармагында иштеп аткан биздин эле ошол бүтүрүүчүлөрүбүздөн ошентип даяр спортсмендер да алар. Анан ошентип 5 жыл катыштык. 6-жы жылы бизде болуш керек эле ошол аялдардын Азия чемпионаты. Анан моунда козголоң болуп көчөдө тынбай анан келген өлкөлөрдүн командаларын Ысык-Көлгө Жерзинс деген ошол ички иштер министрлигинин пансионаты бар. Ошол жерге алып барып 4 жаат менен 4 өлкөдөн келгендер. 12 күндүк семинар өткөрдүк. Жакшы болду. Чемпионаттын ордуна. А себеби чемпионат өткөргөн өлкө эң биринчи жолу, биринчи реттен бул коопсуздукту кармаш керек да. Келгендер мындай ошол кооптуу маселеси ошолордон алысыраак тартып, убагында режим боюнча тамагын берип, убагында алып барып, шарт түзүшүбүз керек да. А биз анте албай калдык. Андан кийинки дагы астыгы койгон маселебиз могу Бишкектеги билим берүү бөлүмүнө эксперимент катары биз ушул программа бергенбиз да, мектепке киргизүү боюнча регбини мектепке киргизүү боюнча мектеп программасына киргизүү боюнча. Анан макул деп баарысын макулдашып эми баштаганда ал жерде тиги ошол бөлүмдү башкаргандар тез алмашып анан кийин бири түшүнсө бири түшүнбөйт, ошентип бир кичине такалып калды. Ошондой болуп калды. Анан өзүбүздүн Кыргызстандагы чемпионат биринчиликтерди өткөрүп атабыз. Ошол баштапкы жылдары могу күч органдарынан мына бул жерде отурат Кайрат, Айзбек ошондор, ушул улуттук гвардиядан ушулар көбүрөөк катышып, ушулар жакшы жардам беришти да элдин өнүшүнө. Азыр булардыкы бул өздөрүнүн баягы профессионалдык спорт түрү болуп калды да. Себеби регби башка жааттык оюндарга караганда бул жерде көп күч тулку бою күч, мисалы үчүн айталы күрөштүн түрлөрү, ал жерде эң чечүүчүсү бул күч да. Ооба. Сапат, тулку бойдун сапаты. Жеңил атлетикада болсо ал ылдамдык, ылдам чуркоо эң негизги сапаттарга кирет. А регбиде ошонун баарысы кирет да. 5 күч сапаты бар, ошонун баарысы регбиде. Эгерде бир эле күч сапат туура эмес машыктырылып калса, анда болбойт. Мыкты спортчу чыкпайт. Мыкты спортчу чыкпайт. Бул жерде чуркоп да билиш керек, кармашып да билиш керек. Мындай периферический зрение деп коет, чурк аппараты эки жакты да көрө билиш керек. Мамиле түзө билиш керек ар бир спортсмен менен, ар биринин өзүнүн ампуласы бар, ошого жараша. Жакшы экен. Ага, жана жогоруда да сөз кылып калдыңыз, баягы жер жерлерге жайылтуу боюнчачы. Кыргызстанда бул спорттун түрү баягы жаш деп айтсак болот. Анан башында сөз түрдө жайылтуу, аны өнүктүрүү чындыгында чоң эмгекти талап кылат да. Анан баягы жер жерлерге таратуу кандай болуп атат? Кайсы жерлерде дагы мына ушул регби өзүнчө жайлары, мектептер ачылып атат дегендей, бул жагы кандай болуп атат? Бул жагы чындыгын айтканда мактанарлык эчтекебиз жок. Ушул баргандарыбызды эми жаңы өзүңүз айткандай бул жаш спорттун түрү болуп атат бизде. Бириси мындай эчтеке жок, тептегиз жерден башталдык да. Бул азыр Аязбек айтып кеткендей регбинин түрлөрү көп. Эки түрүн айтты. Бул эки түрү бул дүйнөлүк чемпионат өткөрүлүүчү түрү. Андан башка регби 13, регби 12, регби 10 дегендер бар да. 5 түрү бар. Регби лиг деген да бар болуш керек. Анан бул айтайын дегеним саны боюнча көп да. Мисалы үчүн чет өлкөгө чыксаңыз бул эл аралык талаптар бар. Регби команда эгерде регби 15 түрүнө ойносо 24'тен аз болбош керек оюнчулардын саны. Анан машыктыруучу, анан докторлор менен 28-30'ка чыгып кетет. Эми карасаңыз бул жерде мисалы үчүн Таиландка же болбосо Сингапурга ошончо кишини алып чыгуу бизде жок, андай шарт. Ошого биз такалып атабыз да. Ушундай кыйынчылыктарыбыз бар.
Анан бул жерде дагы бирөө айтып кетчү, биз сиз айтып атпайсызбы ушул кандай маселелер бар регбинин таратуу боюнча деп. Бул жерде бир жакшы бир биздин баягы ишибиз бар да. Мен 2003 жылдан бери япониялык волонтерлор ошолор менен иштешем да, тыгыз иштешем. Мурунку жылдары 5-чи жылга чейин 2003-тен 2005-ге волейболчуларды, анан баскетбол ойногондорду, ошолорду алып келчүбүз да, ушу Жайка деген эл аралык илим билим берүү проект бар эмеспи чоң. Вот ошолор аркылуу. Анан алар жакшы баягы деңгээли бийик кишилерди жиберет да, кесипчилерди жиберет. Анан ошентип 2005-тен баштап Япония менен Түштүк Корея менен алака кылып алардын федерациялары менен биз ошентип ошолорду алып келатабыз. Анан ошолордон Япониянын тиги Япониядан келген спортсмендер, кесиптештерибиз аябай чоң иштерди кылышып атат. Мисалы үчүн Нарынга барып, Нарын областына барып 2 мектептен регби ачышты. Көлдө болсо 4 мектептен, Көл областында, Ысык-Көл областында 4 мектептен ачышты. Анан 85-чи лицей бар Кошкөлдө. Биз жыл сайын ошол лицейдин базасында бир айлык тиги сабак өтөбүз да. Ошол жерлерге чейин барышып аябай өздөрүнүн жакшы жардамдарын беришип атат. Мисалы үчүн былтыр биз дүйнө жүзүндө атагы чыккан Хаяши Сан деген регбисти алып келип, ошол регбичини Япониядан алып келип, биз ушул федерация аркылуу сабак бердирип, 3 күн азыр мастер класс деп коебуз го, ошентип өткөрдүк да. Эми алардын карасаңыз ушул мамилеси, регбиге жасаган мамилеси, мына аязда отуруп көрдү, лекциясында отурдук. 2 саат, 1 жарым саат лекция окуду, ошонун ичинде 5 жолу ыйлап, 5 жолу суролду. Айтып атат ушу мурунку болгондорду. Ошо көрбөйсүз, ушунчалык мекенчилдик алардын жүрөгүнөн чыккан да. Анан ошонун баарын биздин студенттер 250-ден ашык студентибиз көрдү да. Анан ушул өтө чоң бир мындай бизге сезим калтырды да, ушул жапондук биздин кесиптештер. Азыр улантып атабыз, бири кетип, ошол Таканори Сан деген кетип, азыр Йохей Сан деген келди. Ошолор менен өтө тыгыз бар. Чоң жардам берип атат. Тажрыйба алмашуу да абдан жакшы. Тажрыйба алмашуу да абдан жакшы. Аларда регби бул өтө өнүккөн түрдү. Бул дүйнө жүзүндө алар 4-чү, 3-чү орундан кем болбойт да алар. Жакшы экен. Мындан сырткары Кайрат мырза, айтсаңыз, регби менен машыгуу кандай жүрөт негизинен? Кандай машыгасыздар? Эл аралык турнирлерге кандай машыгасыздар? Анан баягы улуттук курама менен кайсыл чемпионаттарга барып келдиңиздер? Кандай болду? Атаандаштар тууралуу, командалар тууралуу айтсаңыз. Былтыр 2016 жылы 15 ноябрда биздин улуттук гвардиянын ичинен 6 команда чогулуп иш чара мелдеш өткөргөнбүз. Ошо жакында эле 29 апрель күнү могу улуу жеңиш күнүнө карата Орусиядан атайын команда келген. Ошолор менен мындай достук мелдеш өткөрдүк атайын улуу жеңиш күнүнө арнап, 9 майга арнап. Андан бөлөк машыгуулар жумасына 4 жолу болот. Мондай оюндардын алдында көбүрөөк убакыт бөлөбүз машыгууга. Маселен, башка спорттордон баягы машыгуу процесси кандай өзгөчөлөнөт? Же баардыгы эле бирдей деп айтууга болобу? Баардыгы бирдей деп айтууга болбойт. Эмне дегенде, бул билбеген адамга биринчиден жана айтып өткөндөй эле биринчи биз түшүндүрөбүз, бул американский футбол сыяктуу деп. Андан келгенден кийин келип көрүп көбүнчөсү айтат, бул кооптуу экен депчи. Эмнеге дегенде, бизде эч кандай жанагындай шит же болбосо башка кичүү эмелер жок. Кадимкидей эле регбика менен ойнойбуз, сүйрүү топ менен. И сырттан карап турган адамга мындай кооптуу көрүнөт да ошондуктан. Ал эми ушул бир матчтын, бир оюндун алкагында кандай жаракаттар болот? Баягы эң негизги регбидеги чоң жаракаттар тууралуу айтсаңыз. Сырттан көргөн адамга дароо жаракаттуу спорт катары элес калтырат да, анткени баягы сүзүшүүлөр ушундай сыяктуу көп бар. Анын деле эми сүзүшкөндүн дагы ошол сени сүзгөн кишинин
тозундагы бүт ыкмаларын биз албетте машыгуу учурунда үйрөнөбүз да. Ошон баардыгын туура кылдаттык менен эгерде үйрөнгөн болсоң, жыгылсаң деле, сени катуу сүзсө деле андан эч кандай жаракат албайсың. А бирок көп учурларда жаракаттар болот, кол чыгып кетиши мүмкүн, же болбосо бутуңду кайрылышы мүмкүн, туура эмес чуркап алган болсоң да. Моюн жаракат алып калышы мүмкүн, кулактар. Жакшы экен. Айзбек мырза, жогоруда сиз дагы айтып калдыңыз, америкалык футбол менен дагы бир аз салыштырып келет, анан эч кандай салыштырууга мүмкүн эмес депчи. Ошонун өзгөчөлүктөрүн, айырмачылыктарын кененирээк өзгөчөлүктөрүн айтып кетсек, бизде регбиде топ менен кетип барган гана кишини кармоого уруксат да. Тобу жок кетип баратса, аны тийбейсиң. Мисалы америкалык футболдо тобу жок кетип баратса деле тосуп, анын жол ачып беришет да. Бизде жол ачып берме жок, биз өзүбүз жолду өзүбүзгө ачып, жөйлөшүп, сүзүшүп анан немет кетебиз да. Бул Кайрат мырза айтып кеткендей эле, бул биз канчалык даяр болсоң, ошончолук сага и сенин атаандашыңа жаракат албайсың да. Эгер канчалык мындай шалакылык менен келип, шалакылык менен ойносоң, ошондо жаракат алышың мүмкүн да. А мындай мен биздин чемпионаттарда деле билбейм, көп болсо мындай сыйрылып, тизеги сыйрылып кетет, чыканак сыйрылып кетет, ошол эле травмалар болбосо андан башка травма көрө элек. Жакшы экен. Ал эми мына ушул регби спортун ала турган болсок, мында бул спортто эмне өзгөчө, эң негизги эмне бул спортто? Балким баягы эгерде тактикалык жагын айта турган болсок, кээ бир спорттордо баягы коргонуу абдан маанилүү болушу мүмкүн, кээ бирде чабуулга чыгуу маанилүү болушу мүмкүн. Ал эми регбиде кандай бул? Бизде баардыгын бирдей алып жүрөбүз да. Коргонууга кеткенде баардыгы коргонот. Чабуулга кеткенде баардыгы чабуулга кетишет да. Анткени деген бир кишини кетирип, буну кармап, аны топту алып алышат да, мисалды айткандачы. Анан бул киши кеткенде, мисалы атаң өнөктөшүң кеткенде, аны барып коргошуң керек сен. Сен чуркап кеттиңби, сенин аркаңда, билесиң, сенин аркаңда ошо сенин өнөктөштөрүң сени келип коргойт, ошон үчүн астыга кетесиң. Ал эми башка мисалы футбол, волейбол же башка спорттун түрлөрүндө коргоочу же болбосо жарым коргоочу, чабуулчу деген позициялар барбы? Позициялар бар. Ал бул позициялар мындайча айтканда формально эле позиция алынган да. Бизде коргоочулар бар, жарым коргоочулар бар, чабуулчулар бар. Чабуулчуларда мисалы көлөмү чоңураак, веси салмагы чоңураак кишилер ошо чабуулчу болот. Катуу чуркагандар бул коргоочулар болот. Эки капталда болот, оң каптал, сол капталда. Алар өзү качуучу чуркаш керек да. Жакшы экен. Агай, анан дагы Кыргызстандын деңгээлин айта турган болсок, мына ушул регби кайсы гана чоң спорт болбосун, баягы эл аралык деңгээлде өзүнчө уюму, федерациялар болот эмеспи? Анан Кыргызстан ушундай уюмга мүчөбү? Анан ушул тууралуу эл аралык аренада Кыргызстанды айтсаңыз. 2002 жылы сентябрь айында биз тиги Гонконгдо болгон өзү Азиянын регби боюнча штаб квартирасы Гонконгдо. Ошол жерде 2002 жылы бизди Азия континентине, бизди регби федерациясына, Азия футбол регби федерациясы деп коет АРФУ. Ошого мүчө болгонбуз. Мындай официальный мүчө болгонбуз да. Андан кийин 2005 жылы, ошол жылдары биз эркектер менен да аялдар менен да баарысына катышып жүрдүк да. Алардын да өзүнүн тиги койгон талаптары бар да. Мисалы үчүн Азияга кириш үчүн мынча жолу катышыш керек, мындай болуш керек. Баарысын карайт да, туш тараптан карап ошол талаптарга жооп берсе анан кийин кабыл алат. Анын 2005 жылы баягы Ирландияда бүткүл дүйнөлүк башкармалык, анан Ирландияга 24 март күнү 2005 жылы, ошол бизде биринчи революция болгон күнү кечинде биз Өзбекстандын анан Казакстандын федерацияларынын президенти менен үчөөбүз Алматыдан Дублинге учканбыз Ирландияга. Андан кийин тиги Франкфурт на Майне, Германияда
самолеттан самолетка которулганда бир 4-5 саат уақыт болуп калды. Анан отурсак ошол аэропорттогу чоң дуалдагы теледен көрсөтүп атат Кыргызстандагы болгон революцияны. Эми билбейм, журналисттер булар сенсациянын артынан куушканбы? Карасам эле тигилер айтып калышты. Аскар Маделев, караңыз силерде эмне болуп атат деп. Мен көрүп келдим, эчтеке болгон жок. Эл жөн эле мушлумун көрсөтүп койду. Мындай жашоого болбойт деп эле. Анан десем атышып атат, баягы биздин эле аянт. Ал жерде баягы бирөө атты минип тияк-тияка чаап байрак менен жүрбөйдүбү? Ошол жүрөт, а калгандардын баарысы эле кошуп коюптур да. Атышып атат, элдер кыйрап атат, бомба граната жарылып атат. Мен көрүп бирөөм учуп кетти. Тура калып, ай мындай болгон эмес деп. Анан түшүндүм бул туура эмес саясат экенин да. Анан Казакстандын ушул федерациянын президенти айтып калды. Аске у вас будут там проблемы в Ирландии деп. Мен айттым, я примерно догадываюсь, себеби ар бир хартияларда бар да, бүткүл дүйнөлүк хартияларда согуш болгон өлкөлөр, экономикалык кризис болгон өлкөлөр, үчүнчү дүйнөдөгү өлкөлөр ошондой бар эмес беле выражение. Ошолорду мүчөлүккө албайт деген хартияда бар ошондой. Анан мен да ойлонуп калдым эмне болот экен деп. Анан учуп конуп учуп келдик, Дублинге келсек бизди тосуп алышты. Өзбекстандын федерациянын президенти менен Казакстандын өкмөтүн тосуп алып кетишти. Мени азыр ошол президенттин деңгээлинде сөз болуп атат, калтырып кармап тургула аэропортто деп мени тыштап кетишти. Анан 6.5 сааттан кийин келишти. Анан мен тыштап кетатканымды айттым. Мен өзүмдүн укугумду жакшы билемин. Мен керек болсо оңго чалам ушул жерден отуруп. Мени өзүңөр билет алып бер, өзүңөр чакырып, анан келип жарым жолдо таштаганыңар эмне? Мен 6 күн бул жерде эмне кылышым керек деп айттым. Анан алып барып президентке айттырам, президент тигилер туура эмес кылгасыңар, тез барып алып келгиле дептир. Анан президент мени өзүнүн кабинетине чакырып сүйлөшүп кечирим сурап, ушундай баягы кыргыздарда бар эмеспи? Бөрк ал десе баш алгандай деп. Ошондой сөз болуп атканын угуп калды, өздөрү эле ушундай өзүмчүлдү кылып коюшуптур да ошентип. Анан ошентип эртеси күнү сессия башталганда ассамблея бүткүл дүйнөлүк 127 өлкөдөн отурат ал жерде. Кыскараңай. Анан ошол жерде анан Кыргызстанда ушундай болуптур, ушундай болуптур, туура эмес экен, өзүнүн баягы жоопкерчилигин алып айтып берсин деп. Анан мен чыгып туруп айтып бербедим, ушундай болду. Эчтеке болгон жок, революция болгон жок, жөн эле ушундай нааразычылык. Анан бизди ушул наблюдатель деп анан кабыл алышкан ошол бүтүн дүйнөлүк проблема. Жакшы экен. Маек бизди бир аздан соң улантабыз. Кадырма замандаштар 65-66-39 номурларына дагы келген меймандарга кызыктырган суроолор болсо узатсаңыздар болот. Ал эми азыр кыска бир мына ушул регби спорту тууралуу бир роликке назарыңыздарды бурабыз. Андан соң кайрадан маек бизди уланталы.
Урматуу телекөрүүчүлөр, КТРК Спорт телеканалында Арена телеберүүсү уланууда, ал эми биз болсо маегибизди мындан ары улантабыз. Агай, биз азыр дагы экрандан дагы көрө алдык. Мына ушул регби спорту тууралуу бир аз дагы болсо да элестер кал дегенде, анан ушул регби спортунун бир аз тарыхына кайрыла кетсеңиз. Кайсы жерде пайда болгон? Анткени баягы регбинин жогоруда айтып калдык, сөз кылып калдык, көп түрү бар дегендей. Анан негизги түпкү ушу эрежеси, мына ушунун баары кабыл алынган мекен. Кайсы жерден чыккан бул регби? Бул регбинин мекени тууралуу кайсыл жерден, кайсы өлкөдөн чыккан жөнүндө көп маалымат булактар бар да. Ар кимиси өзүнө тартат дегендей, баягы төшөгүн өзүнө тартат, ошондой кеп. Негизинен регби 1823 жылы Англияда регби шаарында ушул жаштар колледжде, колледждин балдары футбол ойноп атып, анан бир оюнчулардын бири топту кармап алып туруп, анан алып барып дарбазага киргизет да. Анан киргизгенде анан баарысына кызып, мындай кээ бирөөнө өөн учурайт, кээ бирине кызык. Анан ошол жерден анан ошол машыктыруучулар айтат: а эмне ушул колду кошуп койсок болбойбу, кызык экен деп туруп, анан ошол жерден регби башталат. Анан анан ал кезде регби 20 ойношот, эки тараптан 20 спортчу 40 киши ойнойт да. Анан ошентип анан ар кандай тиги өзгөрүлөт, сунуштар көбөйөт. Анан жылдан жылга өтүп, азыр ошол эң жакшы көп таркаган регби 15 да. Анан кийин мына былтыр олимпиадага 3-жолу регби келип кирди да. 3-жолу. Эмне үчүн 3-жолу? Себеби ошол олимпиада оюндарынын программасына кирген спорттун түрү бүткүл дүйнөдө таркалыш керек да. Мисалы үчүн менде карта бар эле, алып келип турмун. Регби картасы бүткүл дүйнөдө былтыркы жылга 16 жылга дүйнө жүзүндө 8 миллион ушундай машык чекен да. Ошол 7.5 ары эгерде болсо олимпиада оюнуна кирүүгө укуктуу. Анан бул регбини биздики деп талашкандар көп. Ирландиядан талашат. Ошол талаштын негизинен, мисалы үчүн, англиялык ишкерлер менен ирландиялыктар мындай эл аралык чогулуштар болгондо, консул митинг деп коет, ошондойлор болгондо бир столго отурушпайт. Франция менен Англия бир столго отурушпайт. Отуруп калса, алып табличкасын алып башка жерге барып отурушат. Ошол регбини талашынын үстү да. Ушул бүгүнкүгө чейин чечиле элек суроо да бул, көрбөйсүзбү анда? Бүткүл дүйнө билет да, булар дагы эле талашып атат. Голландиялыктар айтат бизде болгон деп. Анан кийин ошол бир ушул маалымат булак ошол регби шаарында, регби деп аталат да. Анан регби шаарында болгон ошол, айтпадымбы, ошол туура болуш керек деп азыр ошол вариантка токтошту. Англиядан пайда болгон. Жакшы экен. Ал эми Кыргызстан деңгээлин айта турган болсок, буга чейин дагы мына ушул Иранда дагы биздин мына ушул спортчуларыбыз барып ойноп, анан Кыргызстанга дагы мына ушул Иран мамлекетинин спортчулары да келип кетишти деле. Анан ошол тууралуу да бизде азыр кыска роликибиз бар. Ушул тууралуу дагы айтып берсеңиз, анан азыр режиссерлорубуз дагы коюп койсо. В этом туре примет участие в финальных играх чемпионата Азии. Айта бер. Бул 2008 жылкы Азия континентиндеги D группасындагы, D тайпасында 4 өлкөнүн биринчилиги. Азиянын биринчилиги да. 4 гана өлкө качкан. 4 өлкө. Иран, Өзбекстан, Кыргызстан, анан Иордания келиш керек болчу. Алар кандайдыр бир себептер менен келишпей калды да. Анан ушул бул биринчи жолу Кыргызстанда ушул биздин Дөлөн Өмүрзакович атындагы стадиондо өткөн оюнда. Бул жерге биз бир ай мурун аябай жакшы теледен, анан көчөлөрдө тиги баннерлерди илип жакшы реклама кылганбыз. Ушул катышкан күйөрмандардын баарысы берки тарапта отуруп, аркы тарап бош болуп калыптыр да. Анан Иран менен ойногон, азыркы могу ирандык спортчулар менен ойноп атабыз. Бул жерде ошолордун биздеги посольствосунан келген
ошол элчилер, ошолордун адамдары келип бир топ отурушкан. Бул оюнду кийин биздикилер ушул чемпионаттын ушул турунда экинчи орунду алышты. Биринчи Иран алды, экинчи биздин курама командабыз, үчүнчү Өзбекстандыкы. Анан жыйынтыгы күзүндө Кытайдын Тайпей республикасы бар. Ошол жерде жыйынтыгы чыгып, ушул оюндарды өткөргөн калыстар, эксперттер ошол жерде баягы сүйлөшүп, эң жогорку баа беришти да. Уюштуруу маселелерин аябай жогорку баа беришти. А чындыгында биз аябай даярданганбыз. Эми биринчи жолу болуп атса, уят болуп ойлонуп, кимизге келбей калбасын деген ушунчалык жоопкерчиликтүү мамиле кылып, ошо 5 деген баага бизге ушундай баа беришти да. Бул биринчи бизде өткөрүлгөн Азиянын чемпионаты болчу. Ал эми ушул чемпионат тууралуу айтсак, ирандыктар кандай кабыл алышты? Кыргызстанга келүүсүн, мына ушундай регби ойногонуна. Алардын пикири кандай болду? Алардын пикири бир гана ирандыктар эмес, башкалар да таң калуу мындай кызыгып таң калуу ушундай бир сөздөрдү айтышты да. Силерде жок эмес беле. Эми келгенде эле биз биринчи эле жолу катышканда ушундай деңгээлде экенсиңер. Качан силерде пайда болду деп ошентип аларда көп суроо беришти. Бирок негизинен бизди колдоп, эгерде силерге бир топ же болбосо башка бир керектүү нерселер болсо биз жардам беребиз деп ошентип жакшы кабыл алышты. Жакшы экен. Таң калуу менен. Ал эми мына ушул Иранда сырткары айтсак, мына ушул биздин эле коңшу өлкөлөр, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстанды, Түркмөнстанды алалы. Аларда регби кандай өнүгүп келатат? Кандай өнүгүп атат? Аларда абалы, деңгээли кандай аларда? Бизге салыштырмалы да. Мисалы үчүн Казакстандан баштасак, себеби алар бизде ошо күнөөкөрлөр болуп атпайбы тырмакчанын ичинде. Казакстанда 1964 жылдан бери регби мектеп программаларында болгон. Балдар спорт мектеп программаларында, студенттердин универсиаларынын программаларында, анан кийин өздөрү ушул аялдар тиги командалары менен, эркектер командалары менен Казакстандын биринчилигин өткөрүп келишкен ошол убакта. Өзбекстанда деле ошондой. Бир аз кечирээк алар 69-70 жылдары башташкан. Алар да ойноп өздөрүнчө Казакстандай чыга алган жок да. Казакстан бүгүнкү күндө эркектер 2 жолку Азиянын чемпиону. Аялдар командасы 5 жолу Азиянын чемпиондору болгон да. Алар да күчтүү. Эчелик деген жакшы деңгээлде. Эми дагы бир жана суроо болуп атпайбы? Эмне үчүн бизде регби жаңы эле ачылып атат деп да. Илгери совет доорунда бул спорт, дене тарбия эки системага бөлүнчү да. Советская система физического воспитания и буржуазная система физического воспитания деп. Ошондой принцип менен бөлүнчү да. Анан буржуазный системага регби кирип калган да. Анан бунун орой оюндары орой да, эми бул оройлуктун баарысы тартип бузгандыктан. Эреже менен ойносоңуз жана кайрат айткандай эч бузуулар болбойт. Эреже менен ойносо. Эрежени бузуп коюп, анан орой болуп, анан жыгылып, анан буту колу сынып ошентип атат да. Ошого Советтер Союзунун доорунда биз аларды буржуазиянын өлкөлөрүндө ойнолуучу оюндар деп. Анан азыр болсо мына эгемендүүлүктү алгандан кийин жеке спорт түрлөрүнөн келип атпайбы баарысы эле. Вот ошо бизге дарбаза ачылып калды да Совет доорунда өткөндөн кийин. Ошондой болуп келип калды бизге. Жакшы экен. Ал эми Аязбек мырза, айтсаңыз, мына ушул биз дагы Кыргызстан улуттук курамасында ойноп, анан сиз кайсыл командаларды сиздин көз карашыңыз, пикириңиз боюнча күчтүү деп эсептейсиз? Анан биздин негизги Кыргызстандын атаандашы азыркы учурда ким? Ушу айтып көрсөңүз, кандай өзгөчөлүктөрү бар? Бардык эле курама командалар атаандаш болуп эсептелинет. Анткени мындай булар слабый, булар күчтүү деп айтышка туура келбейт. Биздин группанын ичинде мисалы 2009 жылы Өзбекстанда Ташкент шаарында Монголия мамлекети
Биз анан Өзбекстан өзү кабыл алганда. Ошол маалда Монголияга жаңы келип, аларга дагы ушундай биз сыяктуу эле жаңыдан тарап баштаганда, биз Монголияны утуп алганбыз. Өзбекстандан асылы утулганбыз да. Утулуп калганбыз. Ошо менен экинчи болуп калган эме эткенбиз. Андан кийин ага айткандай ар тараптуу себептер менен ошо бизде өтө турган чемпионат, отборочный чемпионаттар өтпөй калган. Ал эми Кайрат мырзага дагы бир өзгөчө дагы бир кызыктырган суроо бергим келип атат. Кайсы гана баягы жаңы баштаган спортчу болбосун, кайсы гана спортчу болбосун, баягы өзүнө жаккан стилин жактырган дегендей кумири деп койсом деле болчу да, болот эмеспи? Анан сиздин регбидеги кумириңиз жактырган спортчу болот го, ошондой барбы сизде? Ким же болсо? Албетте бар. Бизге жана айтып өткөндөй эле башында Александр Сергеевич биздин тренер жанагы бул регби оюн ойнотуп машыгууларды баштардын алдында бизге эрежелерин жана видео слайддарды көрсөтүп берген да. Анан ошол жерден Жаңы Зеландия командасы аябай күчтүү болчу. Ошол жакта алардын өздөрүнүн еще мындай приветствиясы бар, например, оюн башталарын алдын хака бийин көрсөтүп, и ошол жерде капитан командасы экинчи номердеги ошол мен үчүн көмүр болуп эсептелет десем болот да. Эмнесин баалайсың мисалы оюндагы? Биринчиден бул оюнду ойнош үчүн коркпош керек да. Анткени эмне себеп? Потому что сен алдыга баратканда сөзсүз түрдө сенин артыңдан сенин өнөктөштөрүң чогуу болот да. Сен артка коргоп кетсең дагы, алдыга кетсең дагы баары сен менен чогуу болот. Ошондуктан ал ошондой мен үчүн эми эр жүрөк көрүнгөн, анан оюнду дагы мыкты алып барган. Ошон үчүн мен ошону кумир катары өзүмө эсептейм да. Жакшы экен. Ал эми Айзбек мырза, сизде ушул спорттун түрүндө кумириңиз барбы? Спорт түрүндө болду. Регби 7-де мисалы келтирсек, Карлин Айлес деген американын оюнчусу болгон. Бул киши жеңил атлетикадан спринт деп коет, жакындыкка чуркоодо олимпиадага лицензия алат. Аны кандайдыр бир себептер менен олимпиадага албай калып, анан ал кайра регбиге келип ошо регбиден бул чемпион болгон болуш керек эле да. Анан ошо киши мындайча айтканда калган кишилер ордунда тургандай эле качып кетет да. Ошол киши мындай жакшы көрүнөт да мага. Жакшы экен. Ал эми агай жогоруда да мына ушул Кайрат мырза да айтып калбадыбы, машыктыруучу депчи. Анан мына ушул регби спортунда сөзсүз түрдө машыктыруучулардын саны кандай болуп атат, кимдер машыктырат, анан бул жагы кандай болуп атат? Машыктыруучулардын саны өсүүдө. Жана мен айтпадымбы, биздин дене тарбия жана спорт академиясында 2003 жылдан бери биз даярдап атабыз. Жогорку билимдүү машыктыргычтарды чыгарып атабыз. Бул бир. Экинчи жагынан бул Азиянын деңгээлинде кээде бүткүл дүйнөлүк башкармада жыл сайын 4-5 жолу региондордо семинарларды өткөрөт. Мына биз 2 жыл болду. Аязбек агай болуп барабыз. 5 киши болуп бардыкпы? 4 киши. 4-өбүз Алматыда өткөн ушул бүткүл дүйнөлүк управлениядан келип өткөргөн ошондойлорго катышып сертификат алып ошондойбуз. Андайлардан калбайбыз, аракет кылабыз барганы. Бул бир. Экинчи жагынан бул баягы чемпионаттарга барганда, чемпионаттар болгондо сөзсүз ошол чемпионатка бир 2-3 күн калганда машыктыруучуларды, анан калыстарды чогултуп, болгон жаңылыктарды айтып, эрежелерде эмне өзгөрүүлөр болду, дагы кандай жакшы жаңы талаптар кошулду, ошолорду айтып турат да. Баягы олимпия оюндарынын астында бир ай калганда конгресс болот, баардык оюндардан ошол жерге жаңылыктарды киргизет. Ошондой эле регбиден ошондой.
жаңылықтарды киргизип турат. А биз ошондойлорго аракет кылабыз калбаганга. Жакшы экен. Ал эми алдыда мына ушул биздин спортчуларды Кыргызстан деңгээлинде кандай чемпионаттар күтүп турат, кандай пландар бар дагы? Же болбосо биздин спортчуларыбыз эл аралык турнирлерге, кайсыл турнирге даярданышат жакын аралыкта? Ушулар тууралуу айтсаңыз, пландар боюнча. Мына буюрса жакында биз майдын аягынан ушул быйылкы сезонду баштайбыз. Машыгуу сезонун. Анан күзгө чейин биз өзүбүздүн Кыргызстандын биринчилигин өткөрөбүз. Анан күздө Азиянын деңгээлинде башталат ошо оюндар. Анан Азиянын биринчилигине өзүбүздүн группадан, пас группадан ошо ат коебуз, катышабыз. Эми ага негизги эле биздин баягы кыйынчылыгыбыз бул ошончо кишини алыс өлкөлөргө алып чыгыш, бул баягы каражат маселеси. Каражат ошондой маселе бар. Эми аракет кылып атабыз. Жокто эле колубузду чөнтөккө салып жүргөн жокпуз, аракет кылып атабыз. Ал эми бул жагынан алганда мамлекет тарабынан атайын мына ушул ушундай уюмдар, агенттиктер тарабынан федерацияга же болбосо спортчулардын турнирлерге, эл аралык турнирлерге катышып келүүсүнө кандай жардам берилүүдө же азырынча бул маселе карала элекпи? Бул маселени биз бир топ жолу койдук ушул агентствонун, ушул улуттук олимпия комитетинин астында коюп атабыз. Тилекке каршы өзгөрүү жок. Азыр ушул күндөрдө да биз ушул суроолор менен алек болуп атабыз. Өкмөт жаңы бир мыйзамга окшош бир документ чыгарып агентствого беришти. Кыскараак. Анан ошого кайра баарысын аттестациядан өткөрүп ошого киргендерге ушул жардамды берүүгө ушундай жол ачышып атат. Кудай буйруп кирип калсак жакшы болот. Жакшы экен. Биздин убактыбыз дагы бат эле мына соңуна чыгып келип калды. Анан сиздерге дагы сөз берели, жыйынтыктоочу каалоо тилек жана сөзсүз түрдө кызыгып мына жаш өспүрүмдөргө, жаш муундарга мына ушул регбиге чакырган өзүңүздөрдүн сөздөрүңүздөрдү айтсаңыздар болот. Келиңиз, сиз баштап эле сабай. Рахмат. Биринчиден мен да телекөрүүчүлөрдү бүгүнкү майрамыңыз менен, бул өтө чоң майрам. Мыйзамдарыбыз жакшы иштесе спорт да жакшы өнүгөт деген биз ушундай ойдобуз. Анан экинчи жагынан мына 9 май келип атат эртең бүрсү күнү. Ал бул күндү эч биз унутпашыбыз керек. Ошого өткөндө биз Москвадан бир чоң команданы чакырып 30-нда ушул жерде эл аралык мелдеш өткөрүлүп, ушул 9 майга арналган эл аралык мелдеш. Себеби биздин ушул мурунку союздагы республикалардын баарысы катышкан ал согушка. Ошолор ардагерлерди да куттуктап кетким келет. Анан жалпы жаштарга айткым келет, регби бул спорттун өтө жакшы түрү. Эгерде машыгуучулар болсо биздин академияга келиңиздер, тапшырыңыздар. Жер жерлерде регби борборлору бар, ошого барыңыздар. Ден соолук каалайм баардык жаштарга. Жакшы экен. Келиңиз анда Кайрат мырза. Жалпы кыргыз элине мен дагы бүгүнкү 5 май майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыбызга ден соолук. Ага айтып өткөндөй эле спортту сүйүш керек, спорт менен ар дайым машыгыш керек. Ошондо баары жакшы болот. Анан регбини келип биз менен машыккыла, ойногула. Ошол. Жакшы, сөз түрдө. Келиңиз Аязбек мырза, сизге сөз. Бардык телекөрүүчүлөрдү май майрамдар менен куттуктайм жана улуу жеңиш күнү менен куттукталып кетмекчимин келе жаткан. Айтмакчымын, коркпогула, келгиле машыгабыз, чогуу башынан баштап. Дарегин айтып кетсем, дене тарбия жана спорт академиясынын манежинде кафедра футбол, регби жана теннис кафедрасына кайрылсаңыздар. Күтөп алабыз. Ошол жакка барабыз. Жакшы экен, анда эмесе сиздерге дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Убактыңыздарды бөлүп, мына ушул төрүбүздүн көркүнүн ачып бергениңиздер үчүн рахмат айталы.
Қадырман замандаштар, КТРК Спорт телеканалында Арена телеберусіда өз эфирлерін жиынтықтады. Біз дағы бардық, мынаушыл қырғызстандық жарандарымызды, және шындайлы бардық телегөрчілерді келе жатқан 9 май жеңіш күнімен де шындырызден құттықтаймыз. Қайрадан түз эфирде амандашқанша бар болыңыздар. Сақ саламатаңыздар. Hit a wall right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name.